Баарыңыздарга салам, менин атым Элиза, мен азыр Сочидемин. Буюрса, бүгүн 1-март 2024-жылы Түнөлүк жаштар фестивали башталганы жатат. Жалпысынан бир жума болот, 7-мартка чейин. Мен бул влогдо, мындай влогду, чынын айтсам, биринчи жолу тартып атам, ошол үчүн балким бир кемчиликтери болушу мүмкүн. Бул видеодо жалпы эле кантип келгенибиз боюнча, Сочи жөнүндө, фестиваль жөнүндө жана башка ушундай учурларды көрө аласыздар. Москвадан Сочиге чейин поезд менен бардык, акысыз болду бизге. Жалпы 2,5 суткада жеттик. Бейджикти алдым, форманы дагы алдым. Азыр отельге баратам. Барганда чогуу распаковка кылабыз. Ушундай кичинекей тар жолдорду аябай жакшы көрөм. Буларды эмне дечү эле, будка деп койчу эле. Ушундай жерлерде, жолдордо туруп эле ар кандай Абхазияга, Сочинин ичинде экскурсияларды сунушташат да. Баалары плюс минус бирдей эле, бирок кээ бир жерде кичине кичине арзаныраак болуп калышы мүмкүн. Азыр силерге формамды көрсөтөм. Ичинде чебурашка. Ар бирибизге ушундай чебурашка берди. НК, СК, МК размерим. Ушундай наклейка. Так, шапка. Ткань аябай жумшак, сонун экен. Ушундай футболка. Бул жакта да баардык жерде жазылып турат. Анан дождевик. Жамгыр көп жаайт деп атышкан, ошого ушундай розовый дождевик. Все, достор, мен обученияга кеттим. Бүгүн бизде 4 саат обучение болот. Мы узнали его музыкальные предпочтения. Он распределил Бул жакта таксилер аябай арзан экен. Москвада ачса, менен 1000 рубль көрсөм болуш керек десем, 150, 160, 170 ушундай экен. Бишкектегидей сонун экен. Бирок бизде автобуска бесплатно болчу, ошого почти 300 рубль жөнүндө калат. Управляйте не договаривайтесь. Подождите, пока сам закончит. Менин отелде жашаган кошунам просто жакшы көрөт экен. Мен болсо аябай жаман көрөм, ошого таң биринчи жолу кеттим. Салам баарыңыздарга! Бүгүн үчүнчү күн, 26-февраль. Сиздерге азыр биз калган комнатаны көрсөткүм келип атат. Бул жерде Диана деген кыз уктайт. Аркы жакта мен. Ушундай эки кишилик бөлмө. Бул жакта телевизорубуз бар, жогоруда кондиционер, кыргызчасын билбейм. Күндүзү аябай ысык болуп кетет экен, ошол үчүн кондиционерди күйгүзүп атабыз. Терезеде көрүнүш ушундай. Бул жакта пруд бар, бул жак деңиз болсо, бул тарап. Айтор, баары сонун, бөлмө таза, тыкан, эки эле адам жашап атабыз. Бизге баары жакты. Бул биздин жуунуучу бөлмөбүз. Бул жакта ушундай фен. Ванна дагы сонун, баары таза. Одноразовый самындар, шампуньдар баардыгы бар экен. Күн сайын келип карап, жок нерселерди кайра ордуна коюп коет экен. Бул болсо менин бүгүнкү образым. Бул юбканы келатканда жааталашып тигип ала келгем, өзүм менен алып келгеним жакшы болуптур. Бул жакта аябай ысык экен, көйнөк, юбка кийгенге жакшы погода экен. Ушундай ободок дагы алгам, бирок бул менин башыма жакшы отурбай атат. Балким, башым кичинекей болгон үчүнбү, бул орустардын жанагы кокошнигине окшоп калып атат да, моундай болупчу. Возьмите. Спасибо. Так, биз кирип атабыз. Бамбуктар. Wildberries'те 500 рубльга штатив алып алдым. Мени тартканга эч ким жок, себеби болсо деле кайра кайра тажатып, тартып кой, тартып кой дей берген да ыңгайсыз. Ошого өзүмдү өзүм тартам. Эми өзүмдү өзүм тарта алам, аябай сонун болду. Надо видеосъемку. Стендап. Бамбуктарга да ушинтип жазып салышат экен. Миша плюс эмне дейт? Агза дейби. Биз мурда теректерге жазып салчу элек го. Школдо окуп жүргөндө аякта бамбукка жазып коюшат экен. Пальма, пальма. Баардык жерде ушундай пальмаларды сонун кылып тигип коюшуптур. Ушундай мындай узкий улицаларда өзүңө тааныш эмес бассаң, аябай сонун экен. Фестиваля молодежи 2024. Дамы и господа, звучит государственный гимн Российской Федерации. Биринчи күн жакшы эле өтүп атат, бирок кичине үшүп калдык. Кийин дагы мындан дагы жылуураак кийинип келишим керек экен. Бул жакта Белгородская область эмесинде, Белгороддун павильонунда бизге бесплатно кофе беришти. Анан биздин тим лидерибиз ушундай шоколад берди. Бул жакта эч ким жок, биз экөөбүз эле турабыз. Силерге туалетти көрсөткүм келип кетти. Бул жерге ушундай туалеттерди орнотушуптур. Үчүн болсо ушундай кылып жасап коюшуптур. Негизи мен чын айтсам, таң калып калдым, себеби мындай современный кылып жасап койгон экен деп ойлогон эмесмин. Жөн эле коюп коюшса керек дедим эле. Аябай баарын чекчейтип, сонун кылып жасап коюптур. Көчөдө ушундай туалеттер. Давай. На проезде. Сохраняйте билеты до конца поездки. Сочи парк бул. Ошо Сочи парктын алдындамын. Могул жака так өлө Россияда аябай кооз экен, бирок билбейм да, силерге көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы, но чынында эле аябай кооз экен. Адашып кеткениме сүйүнүп калдым. Кычык бучук жолдордун баарын көрүп, бир байке менен ал жактан сүйлөшүп чыгып, элдин баары менен жолдон таанышып келатам. Diyeceğim ki başardım bazı şeyleri. Kızılcık Şerbeti'ne gelecek olursak zaten kadro inanılmaz tecrübeli oyuncularla dolu. And 50 years old. Come to us for new emotions and bright impressions. Шаар ичинде ушундай ар жерге экскурсиялар бар экен. Мен бүгүн балык кармаганга келген болчумун. Бул жакта эң эле жашы кичинекей мен экен, калгандардын баардыгы улуу улуу адамдар. Эй, баарыңарга салам дагы бир жолу. Бүгүн акыркы смен болду, смен бүттү. Мен болсо үйгө кетип атам. Ушундай гүл беришти. Ушундай бир чемодан, бир сумка болду. Биз болсо жолго чыгып атабыз.